Технократ менеджерлер шайлоодо жеңип келе алышпайт экен да. Президенттик жөнүндө эле эмес, ошол эле парламент жөнүндө деле сөз кыла турган болсокчу, сиз парламент шайлоого деле катышкансыз да. Ал жак башкача. Президенттик шайлоо бул өзгөчө болот, бул баягы элес деп атабыз. А парламенттик шайлоону же болбосо жергиликтүү шайлоолорду биз баягы 30 жылдан бери бузуп алганбыз да. Жөн эле акча чечет аякта. Парламенттик шайлоодобу? Ошондой да болот да. Президенттикте акча чечпейби? Жок, аякта акча чечпейт. Аякта акчадан башка нерселер да бар да. Кандай, эмне нерселер? Мен азыр айтып кеттим, ал элдин өзүнүн баягы умтулган элеси бар. Аны биз сезебизби, сезбейбизби, көкүрөктө түйүп жүрөт. Мына азыр дагы, мына мисалы, 6 жыл башкаруу болду. Ошол жакта плюс да болду, минус да болуп аттыбы, ал ар бир адам ичинде өзү чечип атат да, таразалайт. Анан жүрөгүндө эмне кылат, бул өзү адам өзү билет. Анан эртең шайлоого киргенде ошол жактан чечилет. Бул башкача шайлоолор, муну такыр башкача болот. Мен экөөнүнө тең катышып көрдүм, сездим да.